Биздин армиябыз кандай эле мындан 3-4 жыл мурун? Мына акыркы 2 жылда мынакей курал жарактардын, армияны чыңдап, тартипке салып, керек болсо ошо армия үчүн камкорлук көрүп атат. Бирок ушундай көрүп аткан маселелерди көрүп туруп, билип туруп, кээ бир туура эмес адамдарыбыз тескери, элге туура мамиле маалыматтар берип атат. Ошон үчүн, кыргыз элим, бизге ынтымак керек, ырыс керек. Тынчтык болсо, баары болот. Мынакей тигинтип, кыргыз армиясы минтип салды, тигинтип салды дейт. Мына акыркы күндөрү кууп чыгып эле салбадыбы тажиктерди. Биз сыймыктанышыбыз керек. Армиянын, азыркы мезгилдеги өкмөттүн жасап аткан, кылып аткан ишине ыраазы болушубуз керек. Канчалаган курал жарактарды алып келди. Мына ошолордун арты менен биздин кыргыз элинин намысына тийди эле, кууп чыгып койбодубу. Ошону да көрө албай, жанакы айрым акмактарыбыз ошону айтып, жаманаттап, элге туура эмес эмелер, билдирүүлөрдү берип, элди туура эмес жака багыттап атат.